Достор, сиздер менен Мастер Тайм каналы. Бүгүн мен сиздерге үйүңүздөргө отуруп, күнүнө 10-15 гана убакыт, мүнөт өткөзүп, кошумча киреше табуунун жөнөкөй жолун көрсөтөм. Бул Пикир Kg деген сайты. Мынакей, көп сөз жок, тезинен ишке киришели. Ушул Телеграм каналымдын ссылкасын описанияга коем, ошол жак аркылуу кирип, мынакей, панел Пикир деп ушул жакты кирип басасыздар. Мынакей, ушул жакты кирип баскандан кийин мындай сайт чыгат, көрдүңүздөрбү? Окей дегенди басабыз биз бул жерден. Анан биз бул жерден эң эле оңой жери, регистрациядан өтөбүз. Катталуу дегенди басабыз. Кааласаңыздар, мына окуп чыксаңыздар болот. Мынакей, биринчи катталганыңыз үчүн сизге 121 сом бекер берет, көрдүңүздөрбү? Анан үстүнө акча таап баштайсыздар. Мынакей, бул кандай иштейт? Сиз сурамжылоодон өтөсүз, балансыңыз 700 сомго жеткенде акчаны чыгарсаңыз болот экен. Анан акча түшөт экен, достор. Мынакей, достор, бияка суроолорго жооп алсаңыздар болот, мындай суроолор дагы бар. Кандай десе, көп убакыт өткөзбөй, катталуу дегенди басасыздар жаңы киргендер. Анан бул жерден гмайлыңыздарды жазасыздар, мынакка гмайлды жазасыздар. Анан паролду эки жолу жазасыздар мынакачы, мынакка. Анан каттоо дегенди баскандан кийин сиздердин почтаңыздарга пароль барат. Так, мынакей, достор, мындай Пикир деп мындай почтаңыздарга кирет да. Почтаңыздарга киргенден кийин Пикир деп киресиздер. Эгер биягынан чыкпаса, могул жакты басып туруп ылдый түшөсүздөр дагы, спам деген жактан карайсыздар, обновление кыласыздар. Анан ушул жактан дагы кээде келип калат, эгер келбей аткан болсо. Код барат ошол почтаңыздарга. Анан бияка код чыгып калат да мынакачы. Ошону жазгандан кийин ийгиликтүү деп берет же болбосо ошол почтанын ичинен эле кирип кетсеңиздер болот. Анан бияктан катталып бүткөндөн кийин кирүү дегенди басабыз. Мен өзүмдүн кабинетиме кирейин сиздерге көрсөтүп. Бияка жанагы катталган эмейлиңиздерди жазасыздар, анан бияка паролду жазасыздар. Мен ушинтип сохранить этип койгом. Сохранить дегенди басып, кирүү дегенди басабыз. Мынакей, ушинтип киргенден кийин сиздерге, жаңы катталып жаткандарга, оңой эле суроолор чыгат, достор. Оңой суроолор, ообабы же жокпу, ошондой сыяктуу эле суроолорго жооп берип, биринчи суроолордон өтүп кетесиздер да. Оңой эле суроолор алар. Анан мынакей, моякты басабыз. Могул жердечи басканда, мынакей, сиздердин балансыңыздар көрүнүп турат. Жана ошондой эле бул жерде профилдер дейт. Профилдерге кире турган болсок, мынакей, мен биринчи өткөн суроолорум булар. Оңой эле, достор, жана 2 эле мүнөт убакыт кетет, көрдүңүздөрбү? Ушуларга жооп берип эле ушул кабинетке чейин келесиздер баарын аткарып. Анан келгенден кийин кийинкиси сурамжылоолор дегенди, дайыма ушундай суроолор келип турат. Мен силерге пример катары көрсөтүп берейин. Мисалы, моуну көрсөтүп, ушундан өтөбүз. Азыр өтүш үчүн «Я не робот» дегенди басабыз дагы, проверкадан өтөт. Мынакей, азыр суроолорума жооп берели. Суроолор кыргызча болсун же орусча дейт. Кыргызчаны тандап кое берейин. Жана моундай маалыматтарын окуйсуздар. Мынакей, биринчи суроо башталды. Сиз жеке өзүңүз ыктыярчылар кыймылдарына кандай карайсыз дейт. Орточо деп коеюн. Ыктыярчылык тууралуу теманы досторуңуз, үй бүлөңүз менен канчалык көп талкуулайсыз дейт. Кээде. Сиздин оюңуз, ыктыярчылар кыймылы коом үчүн канчалык маанилүү дейт. Мына, ушинтип эле суроолорго жооп берип кетесиздер, достор. Азыр мен полностью жооп берип коюп кете берейин. Так, мынакей, достор, менин суроолорго жооп берип койдум. Мынакей, мынтип отзыв калтырып койсоңуздар деле болот. Мынакей, уже биринчи суроо бүттү. Балансыбызды карай турган болсок, мынакей, акчасы келип түшөт. Ушинтип эле оңой эле суроолорго жооп берип коюп эле кете бересиздер. Канчалык көп пикирлерди калтырсаңыз, ошончолук активдүү болосуздар да, достор. Анан иш жөнөкөй жана аз эле убакыт кетет. Ошондой эле сиздерге көбүрөөк суроолор келип, көбүрөөк акча таба баштайсыздар. Ошондой эле, достор, эсиңиздерде болсун, чоң ийгиликтер кичинекей аракеттерден гана башталат. Сиз бир жерде иштеп жүрөсүзбү, окуйсузбу, үйлөсүзбү, жөн эле карап отура бербеңиз. Телефонуңуз колуңузда турат, аз убакытты пайдаланып, кошумча киреше табыңыздар. Эң негизгиси, бул сайт көп активдүү колдонуучулар акчаларын чыгарып жатышат. Ооба, сиздин эмгегиңиз деле тепкиге кетпейт. Пикириңизди да калтырып, анан ал үчүн сыйлык аласыз. Бул иштеп акча табуунун эң ишенимдүү жана жөнөкөй жолдорунун бири ушул сайт, достор. Мынакей, ошо видео аягына чейин чыгып калды. Суроолор болсо, кичине жазып койсоңуздар болот. Мынакей, ушундай сайт. Досту алып келүү дейт. Мындай ар бир дос чакырып дагы 100 сом тапсаңыздар болот. Көбүрөөк иштейм десеңиздер, мынакей, ар бир дос үчүн 100 сом берет. Мынакей, биякта көп эле киши катталган да. Анан алар, кээ бирлери толук өтпөй койгон да. Бул сайттанчы чала регистрация болуп калтырып же суроолоруна жооп бербей кетип калган да. Анан ошон үчүн бияктан кээ бир акчалар. Эскерте кетейин, достор, бияктан эки үч жолу аккаунт ачканга болбойт, бир гана жолу аккаунт ачыңыздар. Антпесе бул жерден жаман эле болот да, аккаунтуңуздар блокко кетет. Ошон үчүн бир эле аккаунт менен иштеп акча тапсаңыздар деле жакшы пайдасы жактары бар. Ошол, достор, бүгүнкү видеом аягына чыкты. Каналга катталып, лайк басып жана Телеграм каналыма сөзсүз каттала кеткиле. Баарыңыздарга ийгилик!